26 декабрь күнү Бишкек шаарында Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өрт сыноо лабораториясынын ачылыш аземи болуп өттү. Өрт коопсуздугу жаатында лабораториянын иш алып баруусунда заттардын жана материалдардын күйүүсүнөн чыккан уулуу заттардын көрсөткүчүн, өрт чыгуу коркунучу бар заттарды жана материалдардын көрсөткүчтөрүн, курулуш түтүн эмиссиясынын тыгыздыгы, жасалгалоочу материалдардын жана өрт коопсуздугу боюнча курулуш, текстилдик жана булгары материалдардын классификациясы камтылат. Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги курулуш жана ички жасалгалоо иштерине 10 миллион сом өлчөмүндөгү каражат сарпталган. Мындан тышкары аталган жаатта иш алып барган кызматкерлердин тажрыйбасын жогорулатуу үчүн да каржыланган. Бул лабораториянын эң негизги максаты болуп ушу өрттөн кийинки, өрттөн мурунку болуп турган материалдардын күйүүчү заттарын баарын аныктоо. Андан тышкары ушул лабораториянын өрттөн кийинки болгон иш чаралардын баарын мыйзамдуу түрдө чыгарып берүү түздөн түз ушу лабораториянын ишине кирет.